Балдарын башталгыч класска берүүнү каалаган ата-энелер 11 апрелден тартып аракетин көрсө болот. Тактап айтсак, системага кирип электрондук каттоону ишке ашырууга ашыгышы керек. Атайын система аркылуу ата-эненин паспорту, баланын туулгандыгы тууралуу документтеги маалыматтар көрсөтүлүп, PIN номерин терүү кажет. Айырмасы былтыр мисалы жашаган жеринен справка, ошондой эмелер көп документтер талап кылынган болсо, быйыл андай документтер жок. Бир гана ата-энесинин гана ошол паспортунун негизинде. Эми болот да, жашоодо болот, ата-энесинин паспорту жок боло турган болсо, мыйзамдуу ошого жооп бере турган өкүл өзүнүн документин киргизиши керек болот да. Быйыл чет өлкөдө жүргөн мекендештер үчүн да шарт түзүлгөн. Миграцияда жүргөндөр кайсы мамлекетте болбосун система аркылуу баласын Кыргызстандагы мектептердин бирине каттай алат. Ата-энелер балдарын мектепке берүүдө электрондук кезек алуу менен катар эле мектепке түз барып да кезекке тура алышат. Ошол миграцияда кайсы алыскы жакынкы чет өлкөдө болобу, ошол базага эле бир гана паспорттун данные менен кирип, ал ошол жашаган жеридеги мектепке баласын каттатса болот да. Бул 11 апрелден баштап. Буга чейин балдарды мектепке берүүдө аскер кызматкерлерине жеңилдиктер берилип келген болсо, быйыл бул тизмеге мугалимдер да кошулган. Эгерде 1-класска окуй турчу баласын өзү иштеген мектепке берүүнү кааласа, анда бала жашаган жерине карабастан кабыл алынат. Ошондой бир жеңилдиктер берилип атат. Жеңилдиктер дагы суроо болушу мүмкүн, канча санда берилет деп. Эгерде бир мектеп квотасын 200 окуучуга бере турган болсо, ошонун 10 окуучуга бул ошол жеңилдик квотасы берилет да. 2022 жылдын 15 февралына чейин билим берүү башкаруу маалыматтык системасындагы ар бир мектеп дареги такталат. 2022-2023 окуу жылына бардык 1-класска кабыл алуу электрондук түрдө гана жүргүзүлөт. Учурда даярдык иштери кызуу жүргүзүлүп, квоталар такталууда. Бул 1-класска кабыл алуу 11 апрелден баштап июнь айына чейин биринчи этабы өткөрүлөт. Ушул мезгилде ата-энелер өздөрүнүн балдарын ошо ар бир мектептин 1-классына каттоо боюнча иш жүргүзө алышат. Экинчи этабы июль-август айларында болот. Маалыматка ылайык, бул жылы балдарды 1-класска кабыл алууда алардын билим деңгээлин аныктоого багытталган текшерүүлөрдү, экзамен, тест, аңгемелешүүлөрдү жүргүзүүгө бардык мектептерде тыюу салынат. Былтыркы жылы жалпы облус боюнча 12602 бала кабыл алынган. Бактыгүл Мирадилова, Нурзат Кабылжан кызы, Медербек Айдырали уулу, Нурньюс, Баткен облусу.